Кыргыз эли байыртадан эле кызыр жылоологон эл экени айтылып келет. Кызыр алейхисалам деп коюшат аны. Ким ага жоолукса, өмүрү өткүчөктү бактылуу жашап өтөт деген ишеним бар элибизде. Кыргыздар аны кыргыз ата же миң жашар ата деп да коюшат. Ушул күндөрү Кызыр алейхисалам миң жашар атабыз ала тоону айланып, элибиздин башынан кечирип жаткан күндөрүнө өзү да ортоктош болуп, арабызда жүргөн учуру. Биздин илимий техникалык прогресс заманыбызда аны байкабай калуу таптакыр мүмкүн эмес. Бирок биз элес албай калышыбыз мүмкүн. Себеби бир жолоочу карыя жүрүптүр да деп кайдыгер мамиле кылып коюшубуз мүмкүн. Байкап көрсөк, ал аябагандай жөп-жөнөкөй адам экен. Анын жөнөкөйлүгү менен жупунулугун узак аралыкка барууда унаа пайдаланбай, жөө жалаңдап баратканынан көрсөк болот. Анын узак кылымдар бою жашашынын сыры мына ушунда болуп жүрбөсүн. Миң жашар атага жоолуккандар анын үнүн, сүйлөгөн сөзүн кулактары менен укпаса да, жүрөгү менен туюп, ички сезими менен аңдап билет. Өлкөбүздөгү апрель, июнь окуяларын өз көзү менен көрүп, Кыргызстанда жашаган баардык улуттардын жүрөгүнө боорукерлик үрөөнүн сепкени келсе керек миң жашар атабыз. Болуп өткөн парламенттик шайлоодо негизги партиялардын бири-биринен алыстабай тең чыгышыда ушул миң жашар атабыздын агың да, көгүң да ушул мамлекетте жашагандан кийин ага ак кызматыңды өтө дегени болуп жүрбөсүн. Шайлоонун жыйынтыгы миң жашар атабыздын Кыргызстан элинин жүрөгүнө тигилердин да, булардын да күрөшүүгө жана жеңишке жетүүгө акылары бар экендигин, бири-бирине карама-каршы көз караштагы саясатчылардын ортосунда гармониялуу абал түзүлүшүн көксөгөндүктөн шайлоодо добуш берүү жыйынтыгы серепчилер күтпөгөндөй болгондур. Миң жашар атабыз байыртадан эле бирде колунда байлыгы бар, бирде эч нерсеси жок томаякка, бирде мансап ашып ташкан биларманга, бирде бийликтен ыдык көргөн карапайым адамга жоолукпаган чыгар. Муну менен миң жашар атабыз жашоонун эриш аркактыгын, баары бири-бири менен тыгыз байланышта экендигинен кабар берип келгендир. Бекеринен ага жоолуккан адамдын мартабасы артып, кедей байып, байоого өтөр байып, бийликтен ыдык көргөндөр бийликке жеткен чыгар. Акылдуу адамдар өзү жеткен чектен жогору карай эли журтун кошо көтөрүп, мамлекетин байытып, карапайым букаралардын турмушун оңоп келген. Миң жашар атанын басып өткөн жерине бейпилчилик орнойт, турмуш оңолот, бекеринен элибизде акыл оошот, ырыс жугушат дебесе керек. Жүздөгөн жылдар бою эч кимге көрүнбөй, дүйнө кезип, кыргыз жеринен оолактап кетсе керек эле, эми минтип жергебизге кайтып келип отурат. Ылайым миң жашар атабыздын келиши
эли жерибизге ырыс кешик, бакубат турмуш алып келсин.